رمضان يا رمضان. Орозонун маанилүүлүгү жана пайдалары. Орозо денени эс алдырат, оору сыркоолордон коргойт. Орозо Жаратканга жолугууну эскертип турат, адамды периштелештирет. Орозо сый берекенин кадыр баркын сездирет, адамды үнөмчүлдүккө үйрөтөт, адамды руханий жактан жетилтет, напсини жүгөндөйт. Орозо адамды күнөөдөн жана жамандыктардан коргойт. Орозо аманатты сактоого үйрөтөт, убадада бекем турууну үйрөтөт, адамды сабырдуулукка жана эрктүүлүккө тарбиялайт. Орозо кыйынчылыктарды жеңе билүүнү үйрөтөт, адамды эреже тартиптер менен өмүр сүрүүгө тарбиялайт. Орозо коомчулуктун биримдигин жана теңдигин сактайт, кедей кембагалдарга камкордукту пайда кылат. Орозо кайырчылыктын алдын алат. أولك رحمة.